Салам, достор! Бүгүн сиздер менен чогуу биргеликте ушул лагманды жасайбыз. Кимге ушул лагмандын рецепти керек болсо, комментарийге плюс белгисин калтырып жана дагы төмөндө турган жүрөкчөнү кызартып, подписка таштап коюңуздар. Күн сайын сиздер менен лагман эле эмес, ар түрдүү жана даамдуу сонун тамактар менен бөлүшүп турамын. Менде ушундай сонун раскладка бар. Кимге керек болсо, заказ кылсаңыздар болот, алдыртып беремин. Бул тестораскладка лагмандын камырын, беш бармак жана тегиз камырларды жайып чыгарып берет. Бизде садыкта лагмандын камырлары жана мантынын даяр камырлары жана дагы пельмень, манты бар. Кимге керек болсо, кайрыла берсеңиздер болот. Бүгүн мен өзүбүздүн эле үй бүлөгө чакан лагман жасадым. Биздин үйдө жети эле адам болгондуктан, арыдан бери жасап жеп алабыз. Андай деле убактыңыздар кетпейт, ашып кетсе, жарым саат убактыңыздар кетет. Ушундай убактыңыздарды үнөмдөйм десеңиздер, биздин мастер класска катышсаңыздар болот. Мастер класстан сиздер слоеный тестону жана жайма камырды жана лагмандын камырын жана мантыга кеткен камырларды үйрөнө аласыздар. Ушундай сонун болгон тамактардын рецепттери менен күн сайын сиздер менен бөлүшүп турамын. Мени менен чогуу биргеликте болуп туруңуздар жана дагы мага катталганды унутпаңыздар.